Bizdin kanalga yazılınızlar. Sizler üçün kızmat kılabız. At satlat 5 ası, boyu 1.70, ulağı üyürüne joğup, bası 200 min kemi bar. Baylanış nömerleri 0-222-461-00-5. Uşul nömerleri çalıp, toluk malumatı surap bilip alsanızlar bulut. Кунан сатлат. Кунан Аксы районун Коштөбө айылында турат. Бою 1.70. Баасы 300 000 кеми бар. Россиядан келген. Байланыш номерлери 0-707-151-737. Эки жаштагы кунан сатлат. Өттө күчтүү жорго. Бою 1.60. Бишкекте турат. WhatsApp номерлери 0700-08-09-77. Ушул номерлери чалып, толук маалыматты сурап билип алсаңыздар болот. Чоң байкелер, баттөлөмдөр, көп акчалар. OneExpert'te комментариядагы ссылка аркылуу кирип, утуштарга ээ болуңуз. Сизди коэффициент күтүүдө.